Мисалычы, биз кайсыл өлкөдө жашайбыз? Кыргызстан. Ооба, айтам, туура айтасыңар. Кыргызстан мамлекетинде жашайбыз. Мына, картада карасаңар, Кыргызстан мамлекети. Мына, көрдүңөрбү? Биздин кичинекей болсо дагы, дүйнөгө өзүнүн Манасы менен, дүйнөгө өзүнүн Чыңгызы менен таанылган, өтө бай, өтө жаратылышы кооз мамлекетте жашайт экенбиз. Ал эми, балдар, силер, дагы Кыргызстанда бир өзгөчөлүгү бар: Кыргызстан тоолуу мамлекет. Мына, мобу картадан карап көрөлүчү. Мобу жерди карасаңар, бул жердин баардыгы Тянь-Шань тоо кыркалар экен. Эми айткылачы, силер эс алганды жакшы көрөсүңөрбү? Ооба. Бишкек шаарында ар түрдүү эс алуу жайлары бар. Ошол жерге барып дайыма эс аласыңар. Бирок силер тоого барып, жаратылышка барып эс алганды жакшы көрөт болушуңар керек, э? Ооба. Анда, балдар, бүгүн биз жаратылышка саякат кылып, тоого саякатка барып келбейлиби? Кандай дейсиңер? Жакшы. Кошуласыңарбы? Ооба. Балдар, биз бүгүн тоого саякатка барат экенбиз. Анда айткылачы, тоого саякатка бараарда тоолор жөнүндө бир кичинекей ырларды билесиңерби? Кана, ким билет? Айта кой, айта кой, айтчы. Жайы кышы кетпеген мөңгүсү бар Ала Тоо, асман менен тирешкен белгиси бар Ала Тоо. Азамат! Биздин Байсултан биздин Ала Тоону барктап, даңктап ыр айтты, э? Молодец, азаматсың. Эми, балдар, силер айткылачы, тоо деген эмне экен, я? Тоо деген эмне экенин билесиңерби, я? Кана, бул жерде тоонун макети турат. Биз тоо, бул жер бетинин, мына, жер бетинин, биз жашаган жер бетинин түз аймактарынын акырындык менен бийикке көтөрүлгөн, мына, көрдүңөрбү, улам бийиктеп, биийиктеп, бийиктеп көтөрүлгөн аймагы. Бул жердин эмне деп аталат экен? Тоо деп аталат экен, э? Алар, карасаңар, мына этеги, андан кийинки бул бөлүк мөңгүгө чейинки бөлүгү. Бул мөңгүгө чейинки бөлүктө өсүмдүктөр жана жаныбарлар кеңири таралат экен. Андан кийинки бөлүк, бул эмне бөлүк, билесиңерби, балдар? Ооба, мөңгү. Эми бери карагыла, балдар, мен силерге бир нерсе айтып коеюн. Тоо жөн эле бир нерседен турбайт да, тоо жер кыртышынан турат экен. Эми жер кыртышы кандай түзүлүштө болот экен, бул жерде мен силерге салыштырып көрсөтүп коеюн. Мына, бери карагыла, балдар. Тоо кыртышы катуу заттардан, тоонун эң, тоонун ичин карасаңар, ичи элестет экен, катуу заттардан турат экен. Мына, бул жерде катуу заттар болгондо эмнелерди көрүп турасыңар? Таштарды көрүп турасыңар, э? Андан кийинки бөлүгү, бул кумдуу бөлүгү экен. Кана, айткылачы, таштарды майдалап, майдалап жиберсеңер, эмнеге айланат? Кумга айланат экен, э? Андан кийинки бөлүгү? Топурак. Топурак. Топуракта эмнелер жашайт? Өсүмдүктөр. Өз жаныбарлар, курт кумурскалар да жашайт. Анан өсүмдүктөр болсо өсөт экен. Ушунун баардыгы биригип, өсүмдүктөр дүйнөсү, жаныбарлар дүйнөсү, баардыгы биригип, биздин тоо, топурак биригип, биосфераны түзөт экен, э? Мына, көрдүңөрбү, биздин өсүмдүктөр ушундай деңгээлде өсөт экен булар. Эми, балдар, биз эми ушул өсүмдүктөр дүйнөсү биздин топуракта кандай болот экенин, кантип өсөт экенин биз азыр эксперимент жүргүзүп көрөлү, э, тажрыйба. Ал үчүн эмне кылабыз? Бир эки кашыкты аласыңар дагы, астыңардагы стаканга куюлган суу бар, э? Ошол стаканга эки кашыктан акырын, шашпай топурактарды салабыз. Эми акырын суунун үстүндөгү калкып калган, ана, калкып бир нерселер турабы, и ошолорду алгыла, акырын аралаштырып туруп, акырын, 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 болду. И алабыз. Ой, азамат, гүлдүн тамырын көрүп аттым. Мобул жерде чын эле гүлдүн тамыры, кичинекей үзүлүп калган гүлдүн тамырларын көрүп атам. Биз бул тажрыйба менен биздин топуракта өсүмдүктөр жана жаныбарлар дүйнөсү кеңири кездешет. Топурактардын өсүшүнө, ой, өсүмдүктөрдүн өсүшүнө топурактын эң зор пайдасы бар экенин көрдүк, э. Мына, балдар, биздин тоонун өсүшүнө өсүмдүктөрдүн жана жаныбарлардын пайдасы эң зор экен. Бери карайбыз. Жылына өсүмдүктөр гүлдөйт, жалбырактарын чыгарат, жалбырактар күз келгенде түшөт, э. Алар болсо чирип чирип, мына, тоодо чирийкен дагы тоонун өсүшүнө алып келет экен. Тоо бир жылда бир эле сантиметр өсөт экен. Балдар, карасаңар, мынча эле өсөт экен. Колуңар менен гана мынтип көргүлөчү. Мына, ушунча эле өсөт экен биздин тообуз бир жылда. А силер бир жылда канча өсөсүңөр? Мынча өсүп калышыңар мүмкүн, э, мынча өсүп кетишиңер мүмкүн. А тоо деген мынча эле өсөт экен. Ошон үчүн тоону, биздин тоолор жаш тоолор экен. Топурактын биз түзүлүшүн көрөлү, э. Кана, топурак негизи үчкө бөлүнөт экен, э, составы. Биринчи кумдуу топурактар, экинчи, Арсен, топурак, э, мындай ылай сымал, үчүнчүсү болсо таштардан турат экен. Мына, балдар, азыр биз биринчи тажрыйбабызда көрсөткөн стакандагы сууларга акырын акырын биринчи кумдарды алабыз. Эки стакан кумду тарелканын бир бурчуна салабыз, ташты коюп коебуз. Кумдан алабыз и кумдардан кезек менен алгыла. Тарелканын кумдан алгыла, акырын жылдыргыла. Эки кашык алабыз кумду. И ошол жерге салгыла. Мындай салдыңарбы баарыңар? Сезип, эки кашык кум ал дагы. Кана, мен салып берейинчи силерге. Эки кашык алгыла дагы. Молодец. Силердин астыңардагы стакандагы суу, мына, алгыла. Ошол стакандагы суудан жамгыр деп элестетебиз, тып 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 өзүңөр айтпадыңарбы? Ошол суудан эки кашык алып, акырын кумдун үстүнө куйгула. Акырын эки и колдору менен кармап алгыла стаканды акырын. Кана, эми кумдун үстүнө эки кашык суу куйганда эмне болуп калды? Кумуңар бири бирине жабышып, биригип калдыбы? Ия? Жок. Жок. Азамат, сен туура айтасың. Байсултан, кумдар бири бирине жабышкан жок, анткени булар, силер элестеткин, мобул таштардын майда бөлүкчөлөрүнөн пайда болгон. Ошон үчүн булар сууда, кумдуу жерлерде карасаңар, бири бирине бирикпейт. Урушпайбыз, балдар, акырын салабыз. Салдыңарбы? Эми кичине тамчылатып суу куйгула. Суу куйсаңар, жанагындай эле акырын сууну куясыңар. Болду, суу куйдуңарбы, балдар? Эми көргүлөчү. Мынакей, Кубанычтыкы сууну куйду. Топурактар эмне болуп калды бири бири менен? Ия, жанагы эки дос кызыңар бири бириңер менен жана урушуп атсаңар, азыр болсо экөө жарашты. Туура айтат, экөө жарашып алып, кучакташып алып кетип баратышат. Мына, моундай зат пайда болдубу силерде? Эми бул качан пайда болот? Күнгө коюп койсок, бир аз суусунун баары сорулгандан кийин ушинтип чокморлошуп калат экен. Бул өсүмдүктөрдүн тамырларын бекем кармап, өсүмдүктөрдү жакшы өскөнгө шарт түзүп берет экен, э. Көрдүкпү? Экинчи, кана, дагы бир тажрыйба жүргүзүп көрөлү. Тоолорду элестетебиз. Мына, элестетсеңер, тоолор эмнелерге бай? Ия, могул жерде турат. Эмнелерге бай? Таштарга бай, э. Кана, таштарды алып азыр көрөлү. Таштар тоодо жамгыр жааганда эмне болор экен? Эми. Таштарга акырын суудан куюп көрөлү. 2 кашык сууну, ой, 2 кашык сууну куясың. Анан кандай болду, мага айткылачы, суу куйганда? Бул жанагы биз биринчи көрсөткөндөй ылайга окшоп, бири бирине биригип калдыбы? Жок. Суу менен таш эмне болду? Кана, айткылачы өзүңөр. И айта алат. Ташка суу койсо, таш деген таптаза. Суу таштын бетине, таштын бетин суулап, анан эмне болду? Агып кетти. Сууга жуктубу, аралашып калдыбы суу менен? Жок, суубуз агып кетти. Силер тоого барганда элестеткиле жана жалтаңдардын үстү дагы жылмакай болуп, жамгыр жааганда сууланып эле калат экен. Бул анткени кандай зат? Карлуу зат. Азаматсыңар, көрдүңөр да. Эгерде мөңгүлөр өзүнүн, кандай десем, эгерде көп мөңгүлөр көп эрип кете турган болсо, эмне пайда болот? Ыя, эмне болот? Эгер мөңгүлөр көп мындай өзүнүн көп эрип кетсе, эмне болот? Ыя, суу көп пайда болот дагы, суунун запасы түгөнөт экен. Мисалы, мөңгүлөр, кандай десем, мөңгүлөр бат тез эрип кете турган болсо, суунун запасы түгөнүп калышы мүмкүн экен. Келечекте бир нече жыл өткөндөн кийин биздин Кыргызстан сууга бай. Эми мөңгүлөрдүн эрип кетпеши үчүн, тез убагынан тез эрип кетпеши үчүн биз экологиябызды сакташыбыз керек экен. Дүйнө жүзүндө көптөгөн завод, фабрикалар, биз айдап жүргөн авто унаалар укмуш көп газдарды чыгарат. Балдар, угабыз. Ошол газдар, силерге айткам, озон катмарынын тешиктеринин чоңоюп кетишине алып келет экен. Эгерде озон катмарынын тешиктери чоңоюп кетсе, күн бизге тик тиет дагы, биздин мөңгүлөрүбүздүн эрип кетишине алып келет экен. Ошон үчүн биз өзүбүздүн мөңгүлөрдү сакташ үчүн, экологиябызды бузбай, ар кандай көп жана автоунаалардан чыккан газдардан, түтүн чыгарган завод, фабрикалардан азайтышыбыз керек экен. Булар дайыма каякты көздөй агат экен? Ой, азаматтар, мына тыпылдап агып атат, көрдүңөрбү? Ылдый көздөй агып отуруп, булар өзөндөрдө сууларды пайда кылат экен. Биздин адамзатына эң керектүү суу. Суунун даамы барбы? Кана, жыттап көргүлөчү. Даамы жыты, ыя. Өңү кандай суунун? Суунун өңү өңсүз болот, ак болуп турабыз. Биз буга топурак салып койгон үчүн гана өңүн өзгөрттү. Жыты бар бекен? Жыттагыла. Ыя, жыты жок, өңү өңсүз. А ичпегиле, балдар. Мынау суубу бул? Ыя, бул суубу? Бул каткан муз, бул суу. Ал эми жанагы биздин булуттар, суунун түрү, булуттар дагы газ түрүндө болот экен. Катуу газ түрүндө, газ түрүндө бул булуттар экен. Суулар суюк, мына силер өзүңөр көрүп тургандай, катуу муз, анан кийин биздин газ түрүндө болот экен. Билдикпи? Эми, балдар, биз саякатка тоого барып келдик, тоодогу тоо менен таанышып келдик. Силерге бүгүнкү сабак жакты деп ойлойм. Жактыбы? Биз дайыма тоону коргоп, тоонун 1 сантиметр өсүшүнө өзүбүздүн салымыбызды кошушубуз керек. Мөңгүлөрдүн өзүнүн шартынан эрте эрип кетпешине шарт түзүп турушубуз керек экен. Кичине да болсо салымыбызды кошушубуз керек экен. Кана, бүгүн баарыңар сабакка аябай жакшы катыштыңар. Тажрыйбаны жакшы жасап бердиңер. Мен силерге аябай ыраазымын. Кана, өзүбүздү өзүбүз мактап, кол чаап коелу.